Элеттиктер катары жайлоо турмушун жакшы билгендиктенби, аталган билим уясынын тарбиялануучулары сабаадагы кымызды быша турган мына ушул роботту ойлоп табышкан. Колдонууда эң жөнөкөй жана ага адамдын кийлигишүүсүнүн анча кажети жок. Болгону кубаттуу батареяларга кошуп, көз салып туруу гана керек. Азырынча макет түрүндөгү бул табылганы чоңойтуп, аны иш жүзүндө байкап көрүү быйылкыга белгиленүүдө. Ал эми Айтбек Жунусовго таандык жол тандабасты бүгүнкү күндө олуттуу маселелердин бирине айланып жаткан шаардагыбы, айылдагыбы ар кандай жаңылыктардан эч кырсыксыз чыгуунун амалы деп бааласак болчудан. Анткени ал ордунан 90 градус бурулууга, абага көтөрүлүүгө жана сууда сүзүүгө абдан ыңгайлуу. Эгер бул табылга өркүндөтүлүп, өндүрүшкө тартылса, кур дегенде ири калаадагы жол тыгындары бир топ эле жеңилдемек дейт автор. Буга чейин дагы эки үч үлгү жасап көрдүм, бирок алар болбой койду да. Мындай бир комбинацияда жүрсө, экинчи комбинацияда жүрө албай койду. Ойлонгондон кийин сууда жүргөнүн ойлондум. Кийинкиси эле ойлонуп туруп, анан кийин кайра абаныкын коштум. Эгерде күчтөтсөк вентилятор эмелерин, ошондо көтөрүп кете алат да өзүн. Жогорудагыдай жаш таланттардын башын бириктирген Нарын районунун Миң Булак айылындагы орто мектептин базасында жаңыдан гана ачылган ойлоп табуучулардын ирими негизинен үч багытта иш жүргүзөт. Андагы 29 окуучу алгач модельдөө менен алектенишсе, андан соң татаалыраак робототехниканын жана программалоонун сырларын өздөштүрүшөт. Чындыгында, азырынча алардын ийгиликтери туурасында кеп кылуу эрте. Антсе да айылдык балдар, кыздардын учурдагы кызыгууларына караганда, алдыда жакшы саамалыктардын жараларына үмүт бар. Балдар кызыгып атат, жасап аткан модельдерге күйгүзүп жана ар кандай датчиктер бар, кыймыл менен, жарык менен, жылуулук менен ушундай бир иштей турган. Ошонун баарын кошуп, бир келечекте бир жакшы роботторду жасайбыз деген бир жакшы немеде турушат балдарыбыз. Аябай чоң кызыгуу менен бир жакшы ийгиликтер болот деген үмүттөмүн. Жогорудагыдай артыкчылыктарды өздөштүргөн Азат Мырзабеков өңдү, түстү жакшы айырмалаган роботун жасап чыккан. Бул айтканга оңой болгону менен, өз эмгегин ийине жеткирүү үчүн физиканын мыйзамдарын жана кубулуштарын тыкыр изилдөөгө туура келген. Бул атайын Легонун официалдык сайтында өзүнүн программасы бар. Ошого атайын мындай куралган коддор менен ошол курап чыгабыз, код сыяктуу кылып эле. Анан ошонун жардамы менен бул иштейт. Эң ириде өнөрлүү өспүрүмдөрдүн жаңыча табылгаларын таанытууну көздөгөн Алтын түйүн улуттук балдар инженердик техникалык академиясынын Нарындагы филиалы 2 жылдан бери аракетте. Убакыттын мындай кыска аралыгына карабастан, теңиртоолук жаш ойлоп табуучулар ар кандай республикалык жана эл аралык конкурстар менен фестивалдарда деги эле байгесиз кайтышпайт. Былтыр ушундай жеңиштерди жаратышкан үч окуучу Бишкектеги Раззаков атындагы политехникалык жогорку окуу жайына экзаменсиз кабыл алынышса, бирөөсү Россия Федерациясындагы университетинин бюджеттик бөлүмүндө студент. Ошондой эле Волгоград технологиялык университетинин үчүнчү курсунда билим алып жаткан дагы бир жердешибиз бар. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, ЭлТР, Нарын району.